Benim adım Aycan, ben birinci klasımın. Benim mektebim Culuz, ısık. Ben geldim de mektebim Culuz, Bolat ısık, Bolat. Jalabattagı mektepter, bala bakçalar kömür menen toluk kamsızdalgan. Kaladagı bilim berүү мекемелерине 9 ноябрдан тарта жылуулук бериле баштады. Мына окуучуларыбыздагы каникулу бүтүп, бүгүнкү күндөн баштап 2-чи чейректи жаңы баштадык. Жалпысынан мектепте быйылкы 2024-25 окуу жылына карата 2322 окуучу комплекттөөгө киргизилди. 2322 окуучуга азыркы учурда 106 мугалим билим тарбия берип жатышат. Бизде жылуулук өзүңүздөр байкагандай автономдуу көмүр менен жылытылат. Ал эми бул автономдуу көмүрканага жылына 144 тонна көмүр керектелет. Учурда бизде ошол көмүрдү толугу менен мамлекет тарабынан берилди. Буйрса быйылкы кышка толугу менен даярбыз. Мына бизде 9-нан баштап жылуулук берилди. Мынтип жашынакай күйүп атат. Бул жылуулуктун көрсөткүчү 60 градустан жогору болуп турат. Бул биздин номер 6-чы Ак Кайың балдар бакчасы. Биздин бакчада 5 группа жайгашкан. 5 тарбиячыбыз бар, 20 кызматкерлер. Бизге быйылкы түшкөн көмүр 20 тонна көмүр каралган. Ошо көмүрдү түшүрүп алып, азыр биз мына 9-нан баштап жага баштадык. Көмүрдүн сапаты аябай жакшы келди. Көмүрүбүз жакшына күйгөн үчүн группаларыбыз да жылуу болуп атат. Ошон менен бирге биз күндүн жылуу күндөрү көмүрдү жылуулук боюнча эконом кылып да жагабыз, кечинде кичине өчүрүшкө аракет кылабыз. Себеби аябай өтө катуу сууктарда көбүрөөк жакканга ошону эконом кылып караштырып жагып жүрөбүз. Ушул тапта Жалал Абад шаарында 29 мектеп, 29 бала бакча ишмердүүлүгүн жүргүзүп келүүдө. Алардын баары керектелүүчү көмүр менен камсыздалган. Дагы биз муну областтык сүрөт мектебибиз бар. Анга 10 тонна көмүр керектелет. Ал республикалык бюджеттен каржыланат. Ошон үчүн алар кечирээк келип калды. Ал боюнча тендерге берип койдук, бирок областтык сүрөт мектебибиз бизде 6-чы мектептин базасында окуп атат. Ал жерде көмүр менен жылытылат ал жерде. Андан сырткары жылуулук боюнча 9 ноябрдан мэриядан буйрук чыккан, 9 ноябрдан баштап жылуулукту берүү боюнча бул боюнча биздин шаардык билим берүү бөлүмүнөн буйрук чыгарылды. 4 билим берүү мекемелерине жеткирилип берилди. 9 ноябрдан баштап уже бардык билим берүү мекемелеринде жылуулук берилип атат, чагылып атат. Жалал Абад шаарында жалпы 16 мектеп көмүр менен жылытылат. Алардын экөөсү борборлоштурулган жылытуу тутуму, калгандары электр энергиясы менен жылытылып келет. Нуриза Ахмаракулова, Шайыр Зайырбек уулу, 7-канал, Жалал Абад.